Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин жалпы Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биздин чыгарылыш, туугандар, Өзгөндүн Алтын Булак айыл аймагы, Чечебай айылында, туугандар, бир жакшы тайларды Адылбек чыгарганы турат. Ошол жерден үч тайды көрөбүз. Жаш тайлар, келечектүү деп койсок дагы болот, туугандар. Мына көрүңүздөр, сынын көрүп, азыр бааларын баардыгын айтабыз, кандай экенин сурайлы. Үч тайдын мына биринчи торусунан баштап баардыгын жетелеп көрсөтөлү, туяктарын, алды аркасын сиздерге тартып көрсөтүп бере берейин. Биринчи торунун маалыматын Адылбек айтып берсин. Адылбек, ассалому алейкум. Адылбек, жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, Замир, кел. Келип калдык. Тайлар келиптир, а? Мына чочунан жатыркап атат. Үч тай чыгат экен бүгүн. Үч тай чыгат. Өспүрүмдөр. Өспүрүмдөр. Каяктан келди? Бир маалыматын биздин көрүүчүлөргө берчи. Булар Ростовдон келген. Ростовский. Ооба. Үчөө теңби? Үчөө тең ошол жактан келген. Ошондо кандай порода болуп калат эми? Белгисиз эми, а? Породасын айта албайм. Айта албайсың. Бирок жашы анык, жашын айтабыз. Жазга 2 жаш болот. Жазга кунан болот. Сындуу тайлар бар экен, жоон жолпу. Тиштерин көрсөткүдөй эмес, а, бул турушунда? Тишин көрсөтпөйт. Тишин келген адамга ачып бир жерге таңып эмесе көрүнөт. Элеман. Эмне кайдан? Жетеке эми эле неме болуп атат окшойт да булар, а? Жазмаларга, чочун немелерге ушинтип атат. А, чочундарга. Бутун учуна чейин эле качты өзү. Өзү качты береби? Жоошпу? Жоош тайган. Жооштуу жоош. Колго үйрөнүп кадимкидей болуп калды. Эмне кажет элең? Ама Анан кароо жакшы экен, а, кароо. Кароосун эми ушу жерде эле күндүзү бош. Бош жүрөт. Ушул жерде жүрөт. Буту колу таза. Ден соолугу баары жакшы, таза. Ден соолугу жакшы. Тору жаны бар, мына. Алды аркасын көрсөтүп коелу. Туяктары тазабы? Төрт туягына жооп. Россиядан качан келген экен эми бул? 1 ай болуп калды. 1 ай. 1 ай болуп калды. Энчиге кандай дейсиң, энчиге? Ушу энчи кылса жакшы ат боло турган эмеси бар. Энчиге жакшы, а? Ооба, өзү дагы мындай курч. Курч. Баягындай оордон эмес экен да, а? Жок, э. Ноктосун шыпырып немессек, кум эмне мөңкүп кетет. Ха. Мынадан чочуп атат да мына. Жеп ичкендери кандай, жем бересиңби же жокпу? Жем жейт бир маал. Бир маал жейт. Ооба. Бир тишин көргөзгөнгө бир аракет кылып көрбөйлүбү, а? Берчи мага. Көрсөтөлүчү. Ошонунча тартканга жараша тишин да тартып коелу. Ошондо анык кунан болот эми, а, жазга? Жазга кунан болот мына. Мына. А, болду. Көкүрөк омуроолорун көрүңүздөр. Баасы канча болот торунун? Баасын ушу жакын эле айтайын. Ооба. Кеми болот, а? Кеми ичинде сүйлөшөбүз. Достор, бул биринчи номер. Тайдын курчун көрдүңүздөр. Экинчи бул жакта акжал Аны турат, жетелей, акжалды. Байлап коер. Жетелеп көрсөтөлү. Байлап коер. Ошону жетеле. Кеттик. Экинчи номер. Нуру. Экөөнүн жаштары бирдей окшойт, Адылбек? Экөө бирдей, а. Мына кайда эр, а? Бунун баягындай ата тегин сураштырып неме кылдыңбы? Жок, бирөөдөн келген, ошо бирөөдөн алганбыз биз. Таза тайлар экен, а? Таптаза, эч жеринде бир кыпындай немелери жок. Травма, сравма. Жок, баары өзүм колумда турат. Жеп ичиши баары жакшы. Баары жакшы. Кайманаттары жокпу тайлардын? Кайманат деп алган киши коюп алат да, биз Алган койбойбуз. киши коюп алат. Эми Оону эсептейч. бул жагы дыйканчы экен да, дыйкан. Нурун арка чыга бер. Ары чыга берчи. Кенен араак шака басты. Бош койсоң мындай чуркап ойноп жеңилдиктерине сөз жок, а? Э, мына жерде кечке мөңкү ойнойт. Караңыздар. Бунун тишин көрсөтөбү экен бир? Көрсөтөт, бул жоош. Көрсөтөбү? Тишин көрсөтөйүнбү? Тишин көргөзүп койчу. Тыр, бере алма. Достор, көрүңүздөр, мына омуроолордун кенендиги, туягынын түзүлүштөрү. Мына тиш. Болду. Таза кунан болот экен да. Жазга кунан болот, калса. Ылдый айдай берчи. Бунун баасы кандай болот? Акжалдыкы. Мунукун Мына, достор, энчиге жакшы тарбиялап үйрөтүп алам дегендер үчүн номер экинчи акжал. Наракка апарып байлай. Жерде кашка, аркаңкы эки туяктары ак туяк экен. Тайлар чечип айда 150 болот, э? Мына, туугандар, экинчи номерди көрдүк. Баалары менимче өтө сонун баага бааланып атат. Алып тайды тарбиялап алам дегендер үчүн мына үчүнчүсүн көрсөтүп баштайлы, э? Бунун жашы кандай? Бул азыр 2,5 жаш, жазга 3 жаш пышты болот. Жазга бышты болот. Ооба. Бул да Россиядан келген. Бул эми Россиядан келген, а. Бойлору канча мына тайлардын? Бойлорун сурабай коюп. Боюн өлчөтпөйт, мындай примерно 1,55 менен 1,50нүн ортосу болуш керек. 50нүн тегереги экен да. 50. Плюс минус. Бул бышты неменичи? Жазга бышты. Жазга бышты. 4-5 жолу мингизди, мына укама мингизгем, ушул минип. Өз азмаз тарбиялап атат. Кадимкидей эле мингиз. Беш кашка экен да. Келтирип койдум, мына ушуга минип үйрөтүп. Бир жетелеп коелу буну дагы. Жетелеп кой. Бунун бою бийик мунун. Бийик экен. Тазабы туяктары? Төрт буту таза, реза минилип. Минги болгондо кыйынчылык болбодубу? Булар кыргыз жылкыдай болбойт экен, сал жоошураак болот экен. Тез эле колго үйрөндүм. Минип эле ошо күнү чаап кетти мына. Така көрө элек, а? Така көрө элек. Ошо минип сал арыктатып койдук муну, өзү семиз эле. Ошондо чогуу бир келишкен да булар, а? Ооба, чогуу келген. Мына ары чыга берчи. Жаман тез бирок, мына чаап көрдү. Тезби? Өтө тез, чуркагандар укмуш. Укмуш. Алган адам күйбөйбү? Жакшы бир ат кылам деген неме болсо. Күйбөйт. Тандап ала берет үчөөнөн. Кайсысын жаккан болсо. Баасына карап. Туягында травма болбоду, а? Жок. Төрт бутун жакын тартып койсоң болот. Жегендеринде ылгабай жейб экен эми биздин чөптөрдү. Кара эле чөп жейт, бере жейт, салганын жейт булар. Мына караңыздар. Бунун баасы кандай болот? Кунандыкы. Мунун баасын сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүзбү? Ооба. Мындай бирок жеңил элеби? Жеңил эле. Ала турган баа. Ооба. Жакшы. Мына, достор. Бияка бастырың. Арка алдын туяктарын жакындан көргөзөлү. Шишик-пишик жаман немелери жок. Жок, төрт туягы таптаза, эч жеринде айыбы жок, а? Жок, ооба. Тишин көрсөтүп коелу мында. Тишин да көргөзүп коелучу. Тиш буза элекпи? Тишин ушу алдыңкы маңдай тишин бузуп калды окшойт. Жазгы 3 жаш болот да. Так, жанар. Мындай алдыңкы кашка тишин эми жара баштады. Жара баштаптыр, а? Таза бышты болот экен да. Жазгы 3 жаш боло каласы. Баасы эми айтылат экен телефондо. Ооба. Кайсы номерге чалыш керек? 0709 277. Дагы бир номер коюп коелу, а? Боло берет. Ошо неме опцияңа жазып коебуз да. Экранга жазып коебуз анда. Ооба. Мына, туугандар, экрандан эки номерди көрдүңүздөр. Тайлардын баалары телефонго чалсаңыздар айтылат. Быштыныкы. Андыктан Чечебайдагы ушул тайлардын маалыматын силерге айтып койдук, туугандар. Кимге жаккан болсо байланыша берсеңиздер болот. Соода береке болсун анда. Ооба, рахмат, Самыр.